Ассалому алейкум! Ош Үчкүн мал базары, ооз малдар тарталы биз. 9 март 2025 жыл, урматтуу көрүүчүлөр. Ассалому алейкум! Канчада дедиңиз, ака? Ичинде да баласы бар. Ичинде да баласы бар. Торпок эркек. Торпок эркек о. Ичинде үчүнчү баласы. Ичиндеги мына туулса үчүнчү баласы болот экен да. Үчүнчү баласы болот. Азыр туулса үч баш болуп калат. 150 000 деп атам. 150 000 деп атасыз, а? Aa. Мынакей, көрдүңүздөр да, 150 000 дейт. Баасы ушундай. Торпогу менен экен. Торпогу дагы эркек экен. Канчага сурап атат, ака, базар? Базары 130 кылып кетти. 130 кылып кетип бербедиңиз. Номер калтырабыз, калтырбайбызбы? Майли, жакшы сатып алдым, а? Майли, болот. Жакшы сатып алдыңыз, базарыңыз берсин. Мээнет кылып алдык да. Ошо эле 1000 сом азыраак болуп калды, бирок мээнет кылып алдык. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Канчага алдыңыз? Сатышыңызды айтыңыз да. 120 кем бар деп атабыз. 120 кем бар. Бооз, а? Боз, э? 120 000 кем бар. Канча айлык болуп калган бул бооздук, э? Жакында эле окшойт, а? Бирер айдан кийин, а? Ээси бирер айдан кийин тойт дейт. Көрдүңүздөрбү? Үйдүн көрүнүшү да. Бооз эмес пока. Канча дедиңиз, сурап коеюнчу? 130, а? Баласы эркек, ургачыбы? Ургач, а? 130 000. Баласы ургач экен. Ассалому алейкум. Канча дедиңиз, ака? 90 деп койду, бул канат коюп кетти да, 90 деп койду. А, 90 деп бирөөнүкү деңиз, а? Болду. 90 деп көрдүңүздөрбү баасын? Бооз мал экен да бул да. Ассалому алейкум. Канча дедиңиздер, акалар? 120, 100. 120 000, а? Бооз мал. 120 сурап атам мен. Сиз сурадыңыз. Ооба, эгеси 170 деп атам. 170 000, мына карап коюңуздар. Машалла деңиздер, уйга дагы бир баа береличи. Үйдүн көрүнүшү ушундай. Канчанчы баласы болуп калат? Ушу туулса. Кудай кааласа, төртүнчү баласы болот экен, а? Мынакей, үйдүн көрүнүшү ушундай. Соодаңыздар берсин, жакшы сатып алыңыздар. Ассалому алейкум. Бооз эмес бекен сиздики? Бооз. Канча дедиңиз? 100 кам бар. 100 000 кеми бар, а? Айландырып тартып коеюн. 100 000 кеми бар дейт. Ассалому алейкум. Канча дедиңер? 100 кам бар. 100 000 кеми бар, а? 100 000 сом кеми бар дейт. Бооз. Канча айлык баласы? Бир айга жетпей туйт. Бир айга жетпей туйт, а? Мына көрдүңүздөр, бир айга жетпей туйт дейт. Канчанчы баласы болуп калат? Ушу туулса. 5-6 туйт. Бешинчи же алтынчы болуп калат экен, көрдүңүздөрбү? Тууган болсо. Ассалому алейкум. Жакшысызбы, ака? Канча дедиңиз? 95. Бооз, а? Туйун деп калыптыр. Канчанчы баласы болот ушул? Алтынчы баласы. Алтынчы баласы болот, а? Мынакей, көрдүңүздөр. Алтынчы баласы болот дейт. Туйундап калган бооз дейт. Бооз эмеспи, ака? Канча дедиңиз? 100 000, а? Канчанчы баласы болот? Бешинчиси болот. Көрдүңүздөрбү? Мына ушул малдын бешинчиси болот экен. 100 000 дейт анын баасы. Бооз эмеспи? Тууа. Эми ака. Ар бир адам кетти, алынган да. Канча дедиңиз? 70 дейм. 70 дедиңиз, а? Сал дагы бар экен да, точно билмейсиң, а? Жакшы сатып алыңыз, ака. Соодаңыз берсин. Азыр сатылды да, карап көргөн. 56 миң сатты. Беркин. 56 миң сатты. Канча дедиңиздер? 85 деп атам. 85. Баягы жердесиңер. Бооз эмеспи? Алла билет аяк. Билбейбиз. Аз билин элек, а? Алла билмек дейт. Жа билмек дейт, Алла билет дейт. Кандайраак болду? Как раз ошондо. Ассалому алейкум. Канча дедиңиз, ака? 80 кеми бар. 80 000 кеми бар, а? Баласы канчасы, баласы болуп калды? Экинчиси же үчүнчүсү. Экинчиси. Кудайыңыз берсин. Экинчиси же үчүнчүсү болот дейт, чурк болсачы. Ассалому алейкум. Спагеттиси канча дедиңиз ушуну? 100 кеми бар дедим. 100 000 кеми бар, а? Бул жаңасы макул да? Жаңасы. Мынакей, көрдүңүздөрбү? 100 000 сом кеми бар дейт. Жанындагысычы? 90 000 кеми бар. Бири тууган. Бул бири тууган, а? 90 000 кеми бар дейт. Бул деле бооз. Бул деле бооз. Бул деле экөө тең болсун. Экөө тең болот дейт. Соолаңыз берсин, жакшы сатып алыңыз. Бооз экен бул дагычы. Ассалому алейкум. Канча дедиңиз, ака? 100 деп атабыз. 100 000, а? Бооз, а? Канчанчы баласы болуп калат ушу туулса? Алла кааласа, ушунчу ушул туулса, төртүнчү баласы болот экен, көрдүңүздөрбү? Ушул уйдун. Соодаңыз берсин, жакшы сатып алыңыз. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысыздарбы? Канча дедиңиздер, жакшы, Аллага шүкүр. 75 сурашты. 75 сурадым. Бооз эмеспи? Жок, кысыр, мындай торпок бар эле. Ажыратып берди. Ажыраттыңыз. Булчу? Бул 85. Деп атасың. 85. 85, а? Бул да бооз эмес, а? Кысыр, кысыр. Кысыр, а? Мындан торпок бар эле. Бунда торпок бар. Мынакей, артынан да бир көргөзүп коелу. Көрдүңүздөрбү? Артынан ушундай көрүнүшү. Бооз эмеспи? Жок, канча бердиң? Жок, канча бердиң? Канча деп атасыңар силер? Тиши жок болсо. Канча бердиңиз сиз? 75. 75 000. Эркек торпогу? Ургач, а? 75 000 дейт. 75 000ге берип атты ушул баласын. 77 бердим. Сурап коюшун. Ассалому алейкум. Спагаттысызбы? Улагыңызды тартып коесуз. Канча дедиңиз? Атабыз жакындар 85 тане. 85тен. Төрт башпы? Төрт баш. Кысыр булар бардык, а? Жакындар ушундай экен, көрдүңүздөрбү? Кичинерактарыңыз канча? Бар жок бирдей. Бар жогу эле бирдей. Баасы ушундай экен, көрдүңүздөрбү? Ассалому алейкум. Канча дедиңиз? Алдык, алдык. Алындыбы? 46 калды. 146га. Баласы ургач эркекпи? Ургач. Ургач экен, а? Боозбу? Канчанчы баласы болот экен ушунун? Үчүнчү баласы. Үчүнчү баласы. Мына, көрдүңүздөрбү? Ушул алынтыр, ушул. Машалла деп коюңуздар, көз тийбесин. Бооз дагы экен. Ушул туулса, үчүнчү баласы болот экен. Бул экинчиси экен, көрдүңүздөрбү? Тез жарыя, ака. Тез жарыя. Аны сурап берейинчи бир катар. Ассалому алейкум. Жакшысыздарбы? Канча дедиңиз? 100 деп атам. 100 000 деп атасыз, а? Торпок эркек. Торпок эркек. Канчанчы баласы болуп калат? Биринчи баласы. А, биринчи баласы экен, көрдүңүздөрбү? Торпок эркек дейт. 100 000 деп атат. Сиздер тартпаңыз, уйларды тартпаңыз, коркпоңуздар. Сиз канча дедиңиз? 90 эле. 90 эле, а? Тартып кое берип. Жок. Мына неме сурап коеюн, мына эркек ургачы баласы? Ургач. Канчанчы баласы болуп калат? Экинчи. Экинчи баласы экен, көрдүңүздөрбү? Канчага бербедиң? 56га? Мынакей, 56 миңге бербедим дейт. Уш, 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 уш. Туугандар, мына ушул менен биз видеобузду жыйынтыктайбыз. Ош мал базарындагы сагын уйларды жана ошондой эле бооз уйларды көбүрөөк тарттык. Видео жаккан болсо, лайктан басыңыздар.